Çalıştırıp öyle bulutabilirsem yani. Ben bulacak da bağlarım bana. Özgürlük ayalı. 1, 2, 3, 4. Отличник Bağırın ister, atlayış koydun ne mu? ister. Kim Bircan, bir soru vereyim mi? Aha. Bu en bol saytlardan görgün düş, bu tablistalarına knopka yok da. Bunlar da minti kınav, çiğ oturvayla korulan çiğ türlü çi, tablista alıp durup bu redaktörde. Salıp koysa sürat katarıyla bu boyu. Болот эми бирок ар бир эле учурда сайтты поддерживать эткен киши сайтка маалыматты киргизген киши корол менен же болбосо фотошоп менен башкара бербейт да. Аларга көбүнчөсүн жанагы админка жактан берип эле анткени ошол жактан информацияны киргиздиргениси ошол жеңилирээк болот да. Колдонуу сайтты поддерживать эткен. Бул биринчи биринчи момент. А экинчи момент эгерде таблицаңыздын ичиндеги данныйлар постоянный бир константа эмес динамично мисалы эсептелинип чыга турган бир нерсе болсо кантесиздер мисалы инвойс же болсо счет фактура кандайдыр бир клиенттин счет фактурасын көргөзгүсү келет же болбосо прайс лист кандайдыр бир ошол нерселерге ушул нерселерге ушул таблицаларды ушундай структурасын беребиз да болбосо негизи сиз айткан любой эле сайтты негизи корол драудан же болсо фотошоптон же болбосо ошол жактан чийип туруп анан бир документ кылып туруп эле ал жака сүрөт берип койсок окшошуп туруп элет. Бул таблица жанагы соода жагындаларга көп керек турбайбы анда жанагы соода товар жактарында иштегендерге. Ошондой тармакка колдонсок болот. Дагы башка колдоно турган жери груп деп коет. Көбүнчөсү мисалы маалыматты базага сактайбыз да өзү ар бир неменин проекттин ар бир веб сайттын өзүнүн личный база данных бар да. То есть база данных дегенибиз бул ошол жакта колдонуучулар жөнүндө информация, мисалы товарлар болсо товарлар жөнүндө информация, же болбосо колдонуучулар болсо колдонуучулар же болбосо статьялар болсо статьялар жөнүндө информациялар ошолордун баары да ошол жакта базанын таблицаларга сакталат да. Таблица дегеним ал базанын таблицасы эмес, бул HTML'де бул мындай сыртка көргөзгөндө мен айткан жокмун. Ал базадан өзү ичинде сактап турат. Анан биз PHP дебиз да, PHP скриптибиз ошол база данныктан алып туруп анан кийин ошол данныйларды алып обработка кылып туруп анан обработкалган данныйларды кайра HTML кылып пользователге көргөзүп берет да. Ошол данныйды данныйлардын үстүнөн төрт амал аткарылат да көп баардык эле учурдачы. Негизи эле төрт эле амал ошол данныйларды. Данныйларды окуйбуз базадан. Данныйлар базаны окуйбуз, данныйларды базанын өчүрөбүз, данныйларды базадан редактировать этебиз, данныйларды базага создавать этебиз, данныйларды база редактировать окуу редактировать жанагы круп деп коет да жалпысынан айтканда термин бул дагы бул термин круп create read update delete базага кылган операцияларыбыз ушул ошо крутта ошол базадагы таблицаларды башкарганда жана административдик жагын жазып атканыбызда ошол жерлерге таблица колдонобуз. Мисалы колдонуучу бир, колдонуучунун идентификатору, колдонуучунун аты, туулган жылы, телефон номери, emaili деп туруп колдонуучулардын таблицасында жазсак th кылып ушундай кылып th хедтерин бере алабыз да анан кийин колдонуучу бир аты Асылбаев Мержан, телефон номер баланча, email номер баланча баланча деп список чыгарып ошолор менен иштейт жанга ошол админка жакы ушул таблицаларды колдонобуз. Эми ал жакта мындай болгон call span, row span деген сложныйраак структураларды албайбыз. Жөнөкөй эле
4 burçta göre cümle böyle tablet salata konuşuyorsun. İşte. Arada sorular var mı? Sorularınızlar bolsa berip koyuňyzlar. Bu tablitsalar boyunca düşünmeye alan yeri bolgon jok mu? Özgemi pratika alıp kır görgende de ağa tüşün tolot. Azı karap oturvay. Makul adan jakşı. Sağa koyt adam. Koşunca karaganda kaysa sayıstan yeni malumat tapsa kod. Kandaydı? CSS boyunca. Jakşı koyar. CSS boyunca. Kodkanda grid boyunca kodkanda CSS bench. Ну, а өзүмө жеткиликтүү маалымат табып айтам да, кайсы сайттан, кайсы блогтордон издесек жакшы болот? Точно маалыматтарын деле билбейм, ар кайсы жактан да карап нөмөт беребиз. Пошагово инструкция кайсы жерден тапса болот экенин билбейт экем. Мен өзүм окуп жатканда ошо китептерден окудум го дейм. Biz o kadar internet mınçalık özü önük görmesi oluşur. Kitapları göçür alıp boşal derslerden evet çıktı. O kuşak internet daima olmasa da oluşmaz. Boşal sebepten köp bilbesem öyle kaysa cerden olmasa da olur. Birok karap koreyin grid derjende setkalar boyunca. Setkalar boyunca. Çakşı düşün olmayacağım da hareket olurdum. Birok çiftçilikli mağmata olur. Ne güzel веб сайтта же болсо веб дизайнда сетка деген эмне ошону биринчи ошол түшүнүктү алышыңыз керек да. То есть 12 колонка, 12 колонкада сетка. Ошол нерсенин ар бир сетканын ортосунда отстоо бар, бардык сетканын сыртында кандайдыр бир дайыр отстоо бар. Мисалы 2 колонканы бириктирип туруп, анын ичиндеги 12ге бөлүп дагы 12 сетка кылып алса болот да. Ошол мени принципте жакшылап билип алсак эле болуп кыяк башка немеси CSS жазган жок оң эле. Анан дагы бир суроого ушул CSS менен иштегенде сүрөт киргизсек, эгер сүрөттүн размерин HTML аркылуу беребиз бизге CSS-тен берсек болобу? Сүрөттүн размерин негизи with height деп туруп жесткий берип береги жок да, анткени мисалы мындай туурасынан сүрөт болушу мүмкүн, тикесинен сүрөт болушу мүмкүн да, мисалы высотасын 100 пиксель, ширинасын 100 пиксель кылып берип салганда, ондогон жалпайган нерсени мындай кылып туруп пропорциясын жоготуп иштейт да, чоюп салат же болсо кысып салат, мындай мындай болуп калат же мен упузун киши болуп кетет же жапчалпак киши болуп калат да. Ошон үчүн эмне деп атканда сүрөттүн эмесин ширинасын, высотасын конкретно бербейбиз. Эгерде бере турган случай болуп калса бир эле жагын беребиз. Мисалы максимальный ширина сүрөт, бул сүрөттүн максимальный ширинасы мисалы 300 пиксель, а высотасы автоматически height auto CSS менен беребиз. Height auto деп койсок сүрөт 300 пикселге чейин чоңойтот да, анан высотасын өзү соотношениясына жараша мындай кылып айтат. Андай кылганда бирок размери туура эмес келип калышы мүмкүн да, же бияка болуп калат, же үйдө акта болуп калат, же ылдый жакта болуп калат. Анан сүрөттү вертикально же болбосо горизонтально ошол контейнер менен эметип ортолотуш керек болот да. Контейнердин ортосунда вертикально же горизонтально ортолотуш керек. Ошондо сүрөттөрүбүздүн эмеси пропорциясын сактап өзү туура чыгып берет. Жакшы болот. Агай дагы суроо ушул сантиметр м деп пиксел дагы тияр болуп айырмаланып кетет да, ушулардын айырмасы эмнеде? Эгер экранды чоңойтуп иштегенде булар дагы бирдей кичирейип чоңоебу, же пиксел гана өзгөчөлүктү береби? Мисалы телефон менен колдоно турган болсок ошол эле сайт. Сантиметр менен берсек чоңойдон калып калбайбы деген дегим келип атат да. Сантиметр менен чынын айтсам берип көрбөптүрмүн. Сантиметр менен чоң болуп кетет го, бул бирдик. Бир сантиметрдин ичинде эле мисалы 300 пиксель, 400 пиксель, 500 пиксель болуп кетиши мүмкүн да, тиги мониторубуздун эмесинин разрешениясына жарашачы. Ошон үчүн пиксель менен иштейбиз көпчүлүк учурда. Пиксель менен. Пиксель менен иштейбиз, андан тышкары М деген, же болбосо РМ деген бирдик бар. М.
An bu piksel. M jara M menen же болбосо пиксел менен ушул чөйсүн бирешме иштегенбиз. Бирок M же болсо бул RAM бу ушул нэмеге сатын ишенесин туура алат да. Мисалы телефон деле, азыр телефондордо деле 2000 пиксел болуп кетпеди ширмасычы. 2000 ширмасы 2000 пиксел алат. 2000 пиксел деген бул кичинекей телефон ичинде кичинекейле да. А ошондой эле мониторлорунда болгон чоң-чоң мониторлор бар. Алар деле 1900, 2000 пиксел деген болуп атасыз. Ошондуктан ошол жерлерден жакшыраак туурараак көргөз үчүн бул RAM жолсо M деген ушул бирдикти алып иштесек ошол жакшыраак болот. Рахмат. Да, суроолоруңуздар болсо берип коюңуздар. Алло, агай, менде бир суроо бар эле. Ага. Моя жакта WebKit деген нерсе турат го, бул ылдый стайл жактан да карап атам да, ошону ушун бир түшүнө албай калдым эле, бир ошол мүмкүн кандай ишинсе болот ушул. WebKit local. Чын айтсам мен деле билбейт экен. Анан дагы чагай WebKit local бул эмне? WebKit деген браузердин движогу бар болуш керек да, жаңылбасам. Карап көрүнчү. WebKit. Это значит, WebKit деген браузер. А, туура, ооба, туп туура айтып турмун. Ошо менин браузердин эмесе движогу да. То есть бул браузер, мисалы, бул жерден юзер интерфейси бар, эмне болот пайба? А ошол нерсени user interface менен биз HTML CSS-ти бергенибизде ошол HTML CSS JavaScript күчөсүн баарын парсинг кылыш керек, окуп анан кийин ошол нерсени түшүнүп, анан биздин намерениябызды, ниетибизди койгон ошол кандай болуп көргөзүш керек. Ошондой кылып туура кылып туруп, колдонучуга тартып бериш керек да, ошол тартып берген жери парсинг кылган жерди ошол браузердин движогу кылат да. Анан ошо ар кандай дивижоктор бар, ошолордун бирөөсү WebKit. WebKit экен. Анан ошол дивижокко кандайдыр бир неме берип атат го, инструкция. WebKit local. То есть дивижоктун немеси локализациясы англискийде берип атат. Бул нерсе менен өтпөй деле болсок болот. Көңүл деле болбой деле. HTML5 storage деп экиге бөлүнөт экен го, local storage жана session storage болуп. Силердин кызматы кандай? Интернеттен көп түшүнө албай атам, сабакты карадым мен. Ага. Session storage. Session storage бул өзү аты айтып турганда айырмасын көптөр билбейт экен. Анткен session storage көп колдонган эмесмин. А бул local storage деген бул пользователдин браузеринде, браузердин ичинде базада key value менен өтүлөт, сакталат. Браузерге мисалы колдонуучунун мисалы авторизация болгон токенин ошол local storage жазып алгың келет, ошол local storage колдонсоң болот. Же болбосо байкасаңыздар YouTube'da görüp gelatıp anan bir videonu görüp gelatıp anan giyin alt вкладканы жаап салып анан кайра ошол видеону ачсак эле ошол görüp gelatıp gelatkan жеристен кайра башталып кетти, башынан башталбайт. Демек ал мынтип görüp gelatkanda улам мынтип ползунок жылган сайын видео воспроизведение болгон сайын биздин браузерибизге мынгу видеонун мынчанчы секундасында келип калды деген жазып берет да браузерибизге. Анан ошол браузер менен кайра ачканда эле local storage'dan ушул видео бар бекен деп текширет. Бар болсо, local storage'да ошол видео бар болсо, канчанчы секундага чейин уже көрүп койду. Ошону көрүп туруп, анан ошол жерден баштап воспроизведение кылып баштайт да. Ушул сыяктуу нерселерге local storage'ды колдонобуз. Да, бир суроо кай, жана өзүбүздүн мисалы, модулдук файлдардан эмне же Chrome'дун үстүнө аны чыгарып коюшат болсо, ошону кандай кылып чыгарып коюшат? Мен көрүп калдым. Болгон тапталарын мисалы биз иштеп аткан HTML аркылуу. Ушул орду Chrome'го кирсе, Chrome'нун үстүнө чыгып турат экен да. Chrome'нун үстүнө тиркемелер сактап коебуз, ошол сыяктуу ошол жагына чыгып калат экен да.
YouTube'dan görüp kaldınız. Ungaylı bolsa kolduğunuz. Düşünmeye kaldım. Özü üstün sample serviske saktap alabız ko, anan folderlerdi açıp tikkanı. HTML файлдарды сактап. Мхм. Ошол файлдарды from-го нэмэт койтурда, тиркеп койтурда from страницасына. То есть from-дон үстү жагына кандай кылып түшүрүп койдуна деп. Мен да жакшы түшүнбөй калдым да, YouTube-тан көрдүм. Ошоо тиркелип турат да бир сабакта эле. Кандай кылып тиркеп койгон? То есть бул браузерде тиги бир эме папкаларды көрө турганда браузерде İyi browser'ı göre tutanla yolu koyduğunda. O şerden ele, browser'den ele açıp girip odak da misal. HTML file'dan o şerden ele çıkart odak da. Özünç atayın sayıda. Anda atayın browser'ı atayın özünç arasırıyılar, plugin'leri bozarak başlar. Bu sınav kılıp başlarım cerdan meyli. Atak şimdi browser'ın özün standart tatmayan güçlükler meyli. Anda edin bir bitik. Rahmat ağay. Ağay, ben de bir sıra. Ehe. Ay mende çimo jerde jana biz ötüp bile ötkende sabahta BR dep. Baya bir ay yok. HR degen eme aldın sızgandı çe. Ha. Aldın sızgandı. Ağay oşogo degen çi misalı HR dep turup anan degen barabar dep anan oşol svet berip koysa çi oşol svet özgörüp ketken koy. Anan oşol kanday bolobu negiz oşentip özgörtse svetin misal üçün çiyip atkanda ortodo. Bolo beret mantsek dele. Birok göy nimese tige stil jaqqa HR dep turanan keyin oşol jaqtan öyünü oşol jaqtan eskörtkeniz jakşıraq. Antkeni misalı 100 misalı barabızda 1000 HR bar bolsa, HR degen tegiz bar bolsa, ar birine inline oy, ar birine svetini özgörüp çıkkan bolsa, an erteng misalı zadaça gelip kaldı, morda Google emi hazır kızıl kılış kerek bolup kaldı. Ар бир 100 болсо 1000 тектин баарын ачып барып ачып туруп анан баарында тиги кызыл кылып өзгөрүп чыгыш керек болуп калат да. А эгер CSS стилинин ичинде болсо, ал жерден HR деген руу менен эме селектор менен анан кийин бияктан color деген руун берсек, ошол жактан бир эле жерден өзгөрүп коёбуз, канча 1000 боло, миллион боло баардык жер өзгөрүп кетет. Ага, рахмат агай. Түшүнүктө. Сурасаңыз. Дагы суроолор? Мен сурайын дедим эле. Ээ. Бул HTML бул эме да, жанагы текстовый редактор да. Эмечи жанагы буну мен баягы кылып атканда жанагы сүрөттүк контейнердин ортосуна коюп, жанагы эки жагында мындай тең эме кылыш үчүн жанагы эмелер издегем да, плагиндерди издеп коюп, анан ортолукка да. Анан кийин карап көрсөм, мунун буяктан аны кылбай эле кийин түз эле жаза берип, анан кийин SSS өткөндө ошоктан түздөп алса болот да. Ава. Аны бага башор. Биякта башорутпай пока. Оформление скенен көп нөтпөңүздөр азыр. Түшүнүп турахмат. Иштерсеңиз. Агайму, HTML-де animation деген темалар бар экен, ошолорго терең окшош керекпи же зарыл эмеспи бизге? HTML animation деген сабактар ортонда бизде. Animation. HTML SVG деген сабактар ортонда биз көрүп аткан жок. Анимация. HTML анимациялар жөнүндө. Пока азыр ал анимациянын кереги жок. Азыр көп кереги жок ко. Мүмкүн кийин задача болуп калса ошол убакта мисалы кичине область доменди билип калгандан кийин анан ошол жакка кичине бир нерсе жетишпей аткан жерде окуй койгонго жеңилирээк болуп калат да. Азыр мисалы көп эме жок. Зарылчылык. Мүмкүн эме алсак болобу агай, жалпы темалар боюнча маалымат алсак кандай тартипте окушубуз керек? Мисалы өз алдыбызга караганда чекеде керек системаларды карап өткөн HTML боюнча карагабыз, бирок алар HTML бизге поддерживать этпейт экен. Ошол убактыбызды коротпош үчүн биз темалар бере алсаңыз сактап отур. Кандай тартипте окушубуз керек, кайсы убакта эме кайсы убакта? Макул аракет кылып берейин өтүп жалпы картаны бергенге. Рахмат агай. Антва агай деген эме жанагычы ушул анимейшн деген бул CSS'те да колдонулат турбайбы? Ушул CSS'тин темасында да бар экен да. Анан ушул мындай мисал үчүн мындай кандай ошол багытта ал мындай маанилиги бар дейм да ошол CSS'те да.
Колдонучуга мисалы анимационно кандай бир эффекттерди берген беле, башка эч нерсе деген жок. Колдонуча бул көбүнчө сан фронтендчиктер, фронтендчина дизайндар жасагандар, JavaScript, HTML, CSS ушул жакта, жалаң ушул жакта иштеген специалисттер бар, фронт деген, фронтенд. Ошолорго көбүрөөк керек ко, full stack деле билип алса жакшы. Full stack деле мисалы биз бардык жагын окутуп берген full stack болот болуп, полный stackчи. Анан ар бир кычыгына келип баарын окуп чыкканга немебиз болбой калат да, бизге керектүү гана жерлерин гана билишибиз керек да. Мүмкүн кийинчерээ курс бүткөндөн өзүңүздөргө жаттырган, мисалы өзүңүздөргө жаккан full stack болобу же backend чак болобу же болобу, ошол жакка кетип калып, анан кийин ошол жакты ийне жибине жер касып окусаңыздар болот. Daha sorular verilmiştir. Sağ ol, tele bütün de bakalım. Sağ ol, dostlar. Tak. Oba, PHP разработчик болобуз. Бул PHP-ни ар кандай кылып пайдалансак болот. Жалаң гана API жазсак болот. API дегенибиз бул HTML жакка неметпейт. Тиешеси жок, API жактан, бул жактан жалаң гана JSON деген формат бар. Базадан данныйларды алып эле ошол JSON форматта жооп берип, кайра келген запросторду алып, аларды мүмкүн базага жазыш керек болсо, базага жазып, ошондой бэкэнд разработчик болсок болот. Базага жазып атканда кокустан бир ашыкка чыгып калса, базабыздын баары кулап калбайт. Целостность данных, данныйлар целый сакталыш үчүн ошол бэкэндтин жумушу немени мисалы миллиондогон подключение келген ошолорду да поддерживать эткен несколько ресурстарга бөлүп бөлүп ошол жактагы запросторду распределять этип ошол жак ошо бэкэндтики, бирок ал бэкэнд разработчик бул колдонуучуга кандай көрүнүп атат, кандай тартылып атат, аны менен өтпөйт. Ошондой кылып PHP менен деле ошондой бэкэнд разработчик болсок болот. Анан экинчиси колдонуучу көрүш керек да. Колдонуучу көрмөйүнчө же болсо фронт жок боюнча бул бэкэндтен арт жагы эмне болуп аткан, эчиңе колду жөнөкөй катарда колдонуучунун айырмасы деле. Анан фронт эти жок, бэкэндтин пайдасы деле жок да, мындайча айтканда. Фронт эндибиз бул HTML, CSS, JavaScript, ушу колдонуучу браузердин ичинде болгон операцияларды браузердин ичинде болгон нерселерди ошолорду эметебиз. Анан ошол экөөнү бириктирип туруп PHP full stack разработчик болуп чыгабыз буюрса. Full stack дегенибиз ошо бэкэндти дагы фронтэндти да баарын бириктиребиз. Ошондуктан бул азыр HTML'дан баштап окуп атабыз. Негизи эле жалаң эле full stack разработчик болсок деле бул жалпы мисалы HTML'ды билишибиз керек да. Бул HTML негизи кыйынчылыгы деле оңой эле нерсе. Көбүңүздөр эле уже алдыга чыгып уже HTML'ды окуп койдуңуздар болуш керек, бирок программа боюнча аягына чейин HTML'ды баарын өтүп коебуз. Андайса сурооңуздар жок болсо жакшы калыңыздар, саламат болуңуздар. Баарыңыздарга чоң рахмат, убактыңыздарга. Кийинки görüşкөнчө. Домашнее задание. Таламатаңыз.